Вильгельм жана Мария университетинин изилдөөсүнө ылайык Кытай 18 жылдан ашуун убакыттан бери 165 өлкөгө инфраструктуралык долбоорлор үчүн 843 миллиард долларлык карыз берген. Анын негизги бөлүгү Кытайдын президенти Си Цзиньпиндин бир алкак, бир жол стратегиясынын алкагында ишке ашкан. Биз Кыргызстандын мурунку экономика министринин орун басары Элдар Абакиров менен байланышып, Кытай өкмөтүнүн карыз берүүдөгү шарттары, пайыздык ченеми канчалык деңгээлде оптималдуу экенин сурадык. Бүгүнкү күндө карыз Кытайдын алдында бир 2 миллиард долларга жакын, 1,8 миллиард доллар. Анын ичинде карыздын көбү ошол датка геймингге алыныптыр, бир 380 миллион долларга жакын. 500 миллион долларга жакын ТЭЦке алыныптыр. Анан бүгүнкү күндө түштүк түндүк жолуна жалпысынан 850 миллион долларга жакын карыз алынып атат. Мурундагы ошол башка да жолдорго да бир сире алынган. Ал жерде мөөнөттөрү бир 20-30 жылдын тегерегинде, пайызы болсо 2%. Бирок эми Дүйнөлүк банктан алган карыздар андан бир аз төмөнүрөөк, 0,5, 0,75, 1,3. Кытайдыкы Дүйнөлүк банктан, Азия өнүктүрүү банктан бир аз жогорураак. Бир аз дегенде ошол бир 2 эсеге чейин. Кытайдан алынган карыз Кыргызстанда канчалык натыйжалуу иштетилди? Эми Кытайдан алынган карыздын бир аз өзгөчөлүгү бар. Бул жерде алынган карызды толугу менен кайра Кытай компаниялар бул жака иштеп, эми бул акчанын бир бөлүгү кайра Кытайга чыгып кеткен. Ошол жабдыктар келет, жумушчулар да көбүнчө Кытайдан келет, материалдар келет дегендей, анан бул жерде мындай тендер мүмкүнчүлүгү жок деп койсок болот. Же тендер Кытай компанияларынын арасында эле гана ойнотулат. Ошол эле ТЭЦти карасак, ошол эле геймин датканы карасак, то есть мындай жыйынтык жагынан натыйжалуу, ошо келген акчага эмне иш бүткөнү көзгө көрүнөт, бирок мүмкүн арзаныраак бүтмөк. Мүмкүн ал акчаны жергиликтүү ишкерлер, ишканалар ишке ашырып, дагы көбүрөөк Кыргызстанга пайдасы тиймек, ал акча Кыргызстанда калып, тажрыйбалуу адистер көбөймөк. Ошол жагынан Кытайдын карызы бир аз башкача. Кытайдан алынган карыздын Кыргызстан үчүн канчалык кооптуу жагы бар? Эми кооптуу жагы жалпы Кытайдын саясатын карашыбыз керек, албетте. Ал эми жана интернетте эң көп тараган маалымат жанагы Шри-Ланкада карызды убагында жаба албагандыктан жанагындай портто алган экен. Пакистанда дагы бир портто алган дейт. Анан кээ бир табигый ресурстарга алмашат экен. Ошого окшогон көрүнүштөр бар. Анан негизи Кытай карызды көбүнчө кечирбейт. Мүмкүн бир аз 5-10 жылга чейин мөөнөтүн созгон учурлар бар, бирок кечирген учурлар жок негизичи. Кытайдан алынган карыз эми коррупционный элементтер бар деп көп айтылат, бирок канча бир следствие болду, тергөө иштери. Мындай так жыйынтык көрө алган жокпуз кандайдыр бир себептер менен, бирок ошондой негизи маалыматтар чыгат. Анан муну убагында жабыш керек. То есть биз алдын ала пландаштырыбыз керек. Кайсы булактардан убагында кантип жабабыз. Эң негизгиси ошол. Анан колдон келсе, бул коңшу өлкө болгондуктан жана үчүнчү өлкө саясаты деген бар. Колдон келсе башка өлкөлөрдөн карыз алсак, стратегиялык коопсуздук жагынан негизи туура болот да.